Эмирбек Иманалиев, Темирбек Матыбаев. Тоголок болду той деп, бүгүн майрам шаң болду туш тарап. Досумуз агыр агырдасак, упайыбыз кыскарат. Ток этер жерин айта албай, төкмөлөр неге кысталат? Мынаң айтыш болуп чыгып 20га, улууларын даңктаган, улуттун наркын сактаган, өзгөгө жерин сатпаган, өткөндөрдү даңктаган деп тактан акын сиз жакшы. Улутка кызмат кылууга улуттун улуң Элмирбек устатын салган из жакшы. Ак үйдүн кылган ишинен буйрусаң, айтыш фонд кылган иш жакшы. Бүгүн бир эмес, эки жаш чыкты, элим бири бирине маш чыкты. Көрөрмандарга анда биз көрсөтөлү жаштыкты. Устатым Элмир айткандай, жаркысын десең келечек, жаштардын деми суубасын. Жакшырсын десең өлкөбүз, жаштардын шагы сынбасын. Эң эскилер деле билгендир, экинчи ирет жаш болуп эл үчүн тике турбасын. Анда эмесе, туугандар, ой, мынаң алдыңда жаштар туугар бар. Эмесең анда, туугандар, эки акын чыкты туугармар. Мына бурган актуу жолдордон, досум, бура билсек ат башын. Бали, бали, бали деп бүгүн барчаң эл бизди мактасын. Эшмамбет сүйгөн бул өнөр эшигин бизге жаппасын. Калк сүйгөн бул өнөр каалгасын бизге жаппасын. Мына кызы тууган айтышты бүгүн кызыл кылыч тил болду. Топучан ой молдо миң болду, бирок тоболок молдо пир болду. Алым сабак кылалың, айтышыбыз башталды бүгүн, агайын колдойт жаштарды. Эй, бали. Бала акындар такшалды, баш акындар айнышып башынын ичиң ак калды. Агырды бөкем баштады, эмиң агырдан айтат дастанды. Тоодой акын Акматбек тоотон курам деп келип, тойлорго барып чапталды. Кайран аске төрөбүз катышпадың айтышкан, өссүн деп окшойт жаштарды. Ордолуң элде баяндын 10 күн сайын чыгарган обондору макталды. Чечен акын Кадырбек чечип калпак чапанын чек арага аттанды. Жумайып болуп табаадан элетте бирде калаадан элдин тоюн башкарды. Энди Мамбет агабыз эргүүсүн ашып ташканбы, эстрадага башталды. Булар ар кайда кетип баратат, элим, айып көрбөң айтканды. Эң алардын доор бүтүүдө, буйруса биздин доорго аз калды. Темирбек Матыбаев, Темирбек Иманалиев. Кол чабуулар менен узатыңыздар.